بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматту бир туугандар, ардактуу агайындар, кайрадан сиздер менен бирге шарият телекөрсөтүүсүндө түз эфирде жолугуп отурабыз. Кудай таалама чексиз шүгүрлөр, мактоолор болсун. Урматтуу бир туугандар, биздин бүгүнкү сөзүбүз ширк туурасында, же болбосо акыйда маселесин тереңирээк баяндоо үчүн чогулуп отурабыз. Анткени биздин жашообуздагы карманып аткан динибиздин негизги өзөгү мына ошол таухид, же болбосо акыйда маселеси турат. Бул деген бир кудайлуулук, Аллах Тааланы жалгыз деп таануу жана ошол Аллах Тааланы жалгыз деп тааныган ибадатыбызды, өзүбүздүн ыйманыбызды коргоп калуу деген сөз. Бардыгыбыз айтып жүргөн ла илаха иллаллах деген келимебиз, ла илаха иллаллах мухаммадур расулуллах деген келимебиз, мына ушул биздин ыймандуулугубуз, мына ушул Аллахтан башка кудай жок. Аллах Таала өзү гана биздин ибадатыбызга татыктуу, биздин ибадатыбызга ылайыктуу деген сөз болуп эсептелет. Демек мына ушул айткан ыйманыбызды көздүн карегиндей сактап, аны ысыктан, сууктан тосуп калууга милдеттүү болобуз. Мына ошол ыймандын ысыгы менен суугу, бул ошол ширк, күфүр жана башка бидат нерселер эсептелет. Биздин бүгүнкү темабыз Аллах Тааладан башка нерсеге, мисалы үчүн топурака, ташка, кесекке же бир жыгачка, айтор өзүбүз сыяктуу махлукаттарга сыйынуунун, ошолорго ибадат кылуунун, мына ошолордон пайда зыян издөөнүн туура эместиги, балким мына ошонун ширктиги тууралуу айтып бере турганды карап отургубуз келет. Туура кээ бир адамдар айтат, мисалы үчүн биз дары ичебиз, дарыдан пайдаланабыз, кээ бир адамдар нан жейбиз, нан менен курсагыбыз тоет деп айтышат. Чындыгында тоет, бирок ошол нерселер түздөн түз тойгузуучу касиетке ээ эмес, же бычак түздөн түз кесүүчү касиетке ээ эмес, балким кудайдын буйругу менен гана, кудайдын уруксаты менен гана бычак кесип от өрттөп ал эми дары бизге себеп болуп, ошондой эле биздин курсагыбыз нан менен тоет. Бирок сиз билесизби, канчалаган ооруларыбыз дары ичип бирок айыгышпайт, канчалаган адамдар тамак жеп тамак жеп курсагы тойбойт, канчалаган адамдар мисалы үчүн биз жана өлөт дегендер өлбөй калат. Мисалы үчүн Ибрахим алейхиссалам отко күйгүзүп күйгүз деген, от күйгүзгөн эмес, себеп дегенде Кудай Таала отко күйгүзбө, сен от күйгүзбөгүн деп буйрук бергенден күйгүзбөй калган. Мына ушундан биз билсек болот, бизди курчап турган чөйрөнүн баардыгы Кудайдын буйругуна баш ийип, Кудайдын буйругунун астында жашайт десек туура болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бизге алып келген китеби Курани Карим, мына ошол Курани Каримде Нажим сүрөсүндө өзгөчө бир аят бар. Мына ушул аятка кулак салып, ушул аяттын маанисин тереңдеп биле турган болсок, албетте мына ушул нерсе бизди ширктен алыстата турган маселе. Урматтуу бир туугандар, биздин көрсөтүүбүз эфирде жазылып тургандай 22 номер аркылуу өзүңүздөрдүн сурооңуздарды берсеңиздер болот. Албетте талак сыяктуу суроолорго жооп берилбейт эфирден, ал жекече маселе болгондуктан иншаалла ушул ширк жөнүндөгү маселелерге орун беребиз. Аллах Таала Курани Каримде айтат: афараайтумул лата вал узза ва манатан ас-салисата ал-ухра ва манатан ас-салисата ал-ухра деген аят келет. Бул деген сөз Аллах Таала бизге айтат, лат менен уззаны, ошондой эле андан башка үчүнчү манатты ойлоп карап көрбөйсүңөрбү деген аят келет.
Чындыгында Куран-ы Каримдеги ар бир аят биз ойлонуп, пикирленип, мына ошондон ибрат алууга милдеттүүбүз. Мына ушул Нажим сүрөсүндөгү мына ушул афараайтумул лата вал узза ва маната салисата алухра деген аяттын мааниси ойлоп карап көрбөйсүңөрбү? Лат деген эмне? Узза деген эмне? Жана андан башка үчүнчү манат деген эмне дейт? Чындыгында биз ислам тарыхына карап көрө турган болсок, же исламга чейинки инсаният тарыхына карап көрө турган болсок, аллат дегенибиз бул азыркы Тайф шан жайгашкан Сакиф уруусуна тиешелүү болгон балбал таш болуп, мына ошол адамдар кудай деп ишенген бир жасалынган таштан жасалынган жанагыдай биздин жанагы эстеликтер ошо эстелик сыяктуу болуп, адамдар кудай деп сыйынышкан бир таш эстелик бурхан болуп, ошону лат деп айтышып, андан башка узза дегени дагы мына ошол жыгачтан жасалынган эстелик болуп, мына ошого ошол убактагы арабтар сыйынышкан. Чындыгында лат менен уззаны андан башка манат деген өзүңөрдүн ошол кудайыңарды эстеп көрбөйсүңөрбү дейт. Бул бизге эскертүү. О инсандар, акыл бар адамдар, баарыңар ойлоп көргүлөчү. Манат деген эмне? Лаззат, манат деген эмне? Узза деген эмне? Лат деген эмне? Чындыгында булар таш кудайлар. Мына ушул биздин Сулайман тоо дегендей эле, мына ошондой эле биздин мына бул жердеги жанагы биздин Байтик Баатырдын күмбөзү дегендей эле, же болбосо башка бир касиеттүү деп айтылып аткан суулар же Манжилата тоосу дегендей эле, же Апшырата тоосу дегендей эле, мына ошол дүйнөдөгү ыйыктык деп айтып аткан жерлер, Египеттеги мисалы үчүн фираундун жанагы пирамидалар дегендей эле сөз болуп эсептелет да. Ойлонуп көрбөйсүңөрбү дейт. Ойлонуп көрөлүчү. Тарыхта кандай болду эле? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам келгенден кийин мына ошол Латты, мына ошол Уззаны, мына ошол Манат деген таш кудайларды жок кылууга буйрук берген. Азирети Алини жөнөтүп, азирети Халид ибн Валидди жөнөтүп айтор, ушулар жок кылган. Мына ушулар өздөрү кудай болгон болсо өздөрү сактап калышар эле. Бирок алар башкаларга пайда зыян бермек турсун, балким өздөрүн дагы коргоп кала алган жок. Ал эми Лат деген тарыхына келе турган болсок, айтышат бул ошол илгерки исламга чейинки ажылыкка келген адам ошол талкан умаштап берип, ошолорду баккан инсан болуп, таква киши болуп, ошол инсандын такваалыгына карап, ошол адамга барып, анын мазарын касиеттеп, мына ошол мазарга сыйынып калган деген дагы бир рыйваят бар. Бул деген сөз ошол мазарларга сыйынуунун, арбактарга сыйынуунун туура эмес экендигинен дагы кабар берет. Азыркы учурда бизде мазар кыдырып, көлдү кыдырып, Таласты кыдырып, Ошту кыдырып, Жалалабадты кыдырып, Чүйдү кыдырып, анан Түркістанга орду ачып келип алып, анан арбактарга деп, арбактарга сыйынып жүргөндөрдү мушрик деп айтпаганда анан кантип айтар элек? Урматтуу бир туугандар, эгерде биз мусулман болсок, кыбланы карап саждага жыгылып аткан болсок, анда биздин бардыгыбыз өзүбүздүн ошол ыйманыбызды, мусулманчылыгыбызды бекем сактап калганга аракет кылышыбыз керек болот. Андан сырткаркы дагы башка бир пайгамбарыбыздын осуятына кулак сала турган болсок, албетте мына ушул осуят биздин өзүбүзгө тереңдеп бериле турган бир маалымат болот. Мына ушул хадис имам Тирмизинин Сунан деген китебинде келет. Ван аби вакидин قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر ديت Абу Вакыт аль-Лейси аттуу сахаба айтат, биз исламга жаң эле кирип, жаң эле мусулманчылык кабыл алып, ошол убакта Хунейн согушу болуп, Хунейн согушуна пайгамбарыбыз менен бирге чогуу жөнөп бара жаттык элек дейт. Валил мушрикина сидратун якифуна индаха ва янутуна биха слихатахум. Ошол убакта мушриктердин, мусулман боло элек же болбосо капыр болгон мушрик адамдардын өздөрүнүн бир касиеттүү дарагы болуп, ошол дарактын түбүнө барып түнөшөт эле дагы, ошол даракка өздөрүнүн курал жарактарын асып коюшар эле, илип коюшар эле. Юкалу лаха зату анватин, зату анват деп ага ат коюп касиеттүү дарак дейт эле. Мына биздин деле Ош Бишкек жолунда башка жерлерде жанагыдай дарактарга кездемелерди байлап, ыйыктап, же болбосо мына бир 5-6 жыл мурда шайлоодо кайсы бир партия ошол кездемелерди жыртып, дарактарга байлап, мазарларга байлап, азырга чейин сууга тыйын таштап ошентип жүргөндөрдү бардыгыбыз билип жүрөбүз. Мына ушундай салт дагы, мына ушундай каада дагы болбогон, жарабаган, жарамсыз жорук дагы арабтардын чөйрөсүндө бар эле. Анан пайгамбарыбыздын жана жанындагы Абу Вакыт аль-Лейси деген сахаба айтат: "Фамарарна би сидратин факулна я расулаллах иж аллана зата анватин кема лахум зату анват".
Алар пайгамбарга чыгып Алланын элчиси, сен бизге дагы бир касиеттүү дарак таап берсең, мына ушул мушриктердин касиеттүү дарагында биздин дагы дарагыбыз болсо, биз да ошол дарагга сыйынсак, ошол жерге курал жарактар дилсек, ошол жерге кездеме байласак, тыйын таштасак, ошол жерге түнөсөк, ошентсек жакшы болор эле деп ошентип пайгамбарыбыздан сурашты. Сураганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Аллаху акбар, иннаха сунану култум валлази нафси бияди кама калат بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون لتركبن سنن من قبلكم ديت من معنيسي Пайгамбар ошентип айткан убакта айтты: «Аллаху акбар» деди. Эгерде бир инсандан туура эмес сөзү катырган болсо, Кудай Таалам ошол сөзгө Аллах ылайыктуу эмес, Аллах Таала дайыма тазалыкка, эң бир жогоруку кемчиликсиз сапаттарга ээ болгон деп «Аллаху акбар» деп такбир айтар эле. «Аллаху акбар» деп айтты. Албетте мына ушул жол деди. Бул ошол жол илгертен келаткан туура эмес мушриктердин жолу деп айтты. Андан кийин мен өзүмүн жаным колумда болгон затка Аллах Таалага касам ичип айтамын деди. Силер жөөттөр Муса алейхисаламга айткан сөзүн дал өзүн айттыңар деди. Жөөттөр Муса алейхисаламга кантип айтышты эле? Аллах Таала жөөттөрдү Муса алейхисаламдын жетегинде куткарып, алар качып чыккан, аларды кууган фираунду сууга алдырып кеткенден кийин, жөөттөр Фират дарыясынын нарк бетин өткөндөн кийин ошол жерден адамдардын балбал таштарга таштарды кудай кылып сыйынып атканын көрүп, о Муса, бизге дагы мына ушулардай кудай даярдап бер дешти. Кантип айтышты? Ижаллана илахан кема лахум алиха. Тетигилердин кудайы бар экен, ошондой кудайды бизге дагы жасап бербейсиңби деди. Дегенде Муса алейхисалам айтты: иннакум каумун тажгалун, силер бир акыйкатты, бир чындыкты билбей турасыңар. Албетте силердин кылганыңар туура эмес, силердин кудайыңар силерди фираундан куткарган, суудан куткарган ошол кудай, ал эми бул кудай эмес, булар ширк деп айтты. Урматтуу бир туугандар, мына ушундай ширктин түрлөрү дагы биздин жергебизде өтө эле көп. Мазарга сыйынган, дарака сыйынган, Сулайман тоо деп тоого сыйынган, булактарга сыйынган, андан кийин дөңсөлөр сыйынган, жыгачтарга сыйынган, ошого окшогондордун баардыгын шариятыбыз четке кагат. Биздин шариятыбыз жалгыз кудайлуулук, таухид, Аллах Тааланы жалгыз деп билип, бүтүндөй ибадатыбыздын, бүтүндөй курмандыктарыбыздын баардыгын жалгыз гана Аллахтын ыраазылыгы үчүн багыштайбыз. Андан башка ар убактар болсун, мазарлар болсун, тоо таш болсун, жыгачтар болсун, булардын баардыгына сыйынууга болбойт. Булардын баардыгы адамды мусулманчылыктан чыгарып кое турган маселе. Урматтуу бир туугандар, бизге келген биринчи суроого жооп издейбиз. Матуриди акыйдасын эмне үчүн туура эмес дешет рахматуллах дептир. Рахматуллах деген таксырыбыз бизден эмне үчүн матуриди акыйдасын туура эмес дешет? Бул матуриди акыйдасын туура эмес дегендин өзү туура эмес. Урматтуу бир тууганым, ахли сунна ва жамаат акыйдасындагы негизги орун ээлеген уламаларыбыздын бири самаркандык биздин жердешибиз Абу Мансур имамул худа ал самарканди ал матуриди ахли сунна ва жамаат акыйдасындагы негизги илимди негиздеп берип шарттап берген. Бул адамдын акыйдасы Абу Ханифа азиреттин акыйдасынын дал өзү, ал эми азирети имам Абу Ханифанын акыйдасы пайгамбардын акыйдасынын дал өзү. Ошол пайгамбарыбыздын акыйдасын Абу Ханифа Фикхул Акбар деген китепте баяндап берсе, ал эми имам Матуриди өзүнүн китабы Таухид деген китебинде, андан сырткары Тавилату Ахли Сунна деген 15 томдук үлкөн тафсир китебинде баяндап берген. Демек имам Матуриди пайгамбарыбыздын акыйдасын бизге баяндап берген Ахли Сүннанын имамдарынан деп айтабыз. Албетте кээ бир түшүнбөгөн, илими жок жахил адамдар имам Абу Мансур Матуридини Хасан аль-Ашари акыйдасын туура эмес дешет. Албетте айткан сөзүн өзү туура эмес, бул шайтандын, иблистин тарбиясынан деп айткан болсок, албетте иншаалла туура болот. Хирестик бар жайнамазда намаз окуса болобу? Бул жанагыдай айкашкан жыгачы бар жайнамаз, эгерде атайын ошол крест болуп, анан ошол көрүнүп атайын крест тарткан болсо, албетте окуган болбойт. Бирок эки жип айкалышып кетсе деле, эки бир боек мындай бир катталышып калса деле, же болбосо кийимдин колтугун көтөргөндө колтугундагы тигилген жер айканышып калса деле, ошондон ширк деп көрүнгөн нерсени, же жанагыдай жолдо кетип атып Московский менен Правда кесилишип калса деле ширк деп өтпөй койсоң, албетте
әлбәтте бұл тура емес. Бөйректен ширақ жұмыртқадан қыр шығарған тоқтатуш керек. Кейбір адамдар жай намазда бұханың сүреті бар екен, үйдің сүреті бар екен, же кіресі бар екен деп жоқ нәрсені шығарып антип аялданбастан, ойланбастан намаз тура оқығанды үйреніш керек. Әлбәтте жай намазда ошол мүмкін болушунча мындай бір түстөгү болып адамдың көңілін алақты кылбай турган әлбәтте жақсы болады. Бірақ ошонсе деле жаңағыдай сүрет тартылынған же сайма сайылынған жай намаздардан болбоган бир нәрсенин бардыгын сүрөтүн издеп таба берген бул албетте туура эмес. Бөйрөктөн ширак чыгаруу биздин шариятка туура келбеген маселе. Көз ачыктарга ишенгендерге көз карашыңыз дейт. Буларга көз караштын өзү болбойт. Көз ачыктын бардыгы капыр. Булар сыйкырчынын бир түрү, жиңгиш дегендер. Көз ачыктар менен учурашканга дагы болбойт, салам айтканга болбойт. Буларга барганга, келгенге болбойт. Төлгө тартып ачкандарга дагы барганга болбойт. Шариятыбыз ушунун бардыгын ширк, туура эмес, Кудайга туура келбеген түшүнүк деп айтат. Булар ошол мен Кудай биле турганда эле мен дагы билип коем. Кудай бизден жашырып, биз көзүбүзгө көшөгө тартып койгон нерсени жок мен биле берем деп аракет кылып, Кудайга кудайлык кылып шерик кошкусу келгендерди көз ачык деп коебуз. Жанагыдай көз ачыктардын оюнун уюштурган, жанагыдай дагы эмнелер бар, ошого окшогондордун бардыгы туура эмес, урматтуу бир туугандар. Көз ачыктарга барбаш керек. Эгерде кошунаңыз көз ачыкты кылса, аны менен катташпаш керек. Эгерде сиздин жубайыңыз көз ачык болуп аткан болсо, аны тобага чакырып, эгер келбесе ажырашканга туура келет. Шариятыбыз көз ачыктыкты көтөрө албайт, урматтуу бир тууганым. Витамин ичип дуа кылса бой өсөбү? Албетте ошонун ичине бой өскөнгө себеп боло турган дарыларды кошуп витамин кылса, албетте ичкен болсо ошол себеп боло турган болсо болот, бирок Кудай таалам каалоосу менен. Эгерде Кудай таалам ошондон жардам болсун деп кааласа, жардам болот. Эгерде каалабаса, жардам болбой, балким зыяндагы болуп калыш ыктымалы бар. Адис дарыгерлердин, доктурлардын кеңешин алып, ошондон кийин бисмилла айтып Кудайга таянып ичкен болсо, албетте себеп болот, эбепке себеп болот. Саллаллаху алейка я Расулаллах десе ширк болбойбу? Албетте ширк болбойт. Себеп дегенде пайгамбарыбыз өзү мына ошентип салават айтканда, дуа айтканды үйрөтүп кеткен. Андан сырткары Аббакирден баштап Умар, Усман, Али, андан кийинки сахабалардын баары ушул дорго чейин эле ассаляту ассалам алейка я Расулаллах деп айтып келген. Намаз окугандагы биздин аттахиятыбызда дагы бар, салаватыбызда дагы бар. Ошондуктан бул ширк эмес. Себеп дегенде пайгамбарлардын бардыгы өткөнү менен, бирок алар барзак тирүүлүгү менен түрү, ар бир айткан салаватыбызга жооп берип турат деген биздин акыйдабыз бар. Курани Каримдин өзүндө шейиттер өлбөйт, пайгамбарлар тирүү. Андан сырткары имам Байхакидин Хаятул Анбия, пайгамбарлардын тирүүлүгү деген өзүнчө бир китеби бар. Демек пайгамбарларга ассаляту ассалам алейка я Расулаллах деп айткан болсок, андан эч кандай зыян тийбейт. Бир гана Шейх Албани өзү намаз окуганда ошол жанагы пайгамбарыбызга мухатап иретинде, сен деп сүйлөшүү иретинде, саңа деген пикирди жок, ага деп өзгөртүп пайгамбар өлүп калды деген айтат. Бирок бул Шейх Албанидин ошол акыйда маселесиндеги айткан катачылыгы, Ахир Сүннө вал жамаат кошула албайбыз. Биз ошол жанагы айтканда саллаллаху алейка я Расулуллах дегенди айтсак туура келе берет. Аны эч кандай ширк деп билбейбиз. Тирүүлүк жашоо тирүүлүгү, андан сырткаркы барзак тирүүлүгү деген бар. Кээ бирлерибиз мынакей, кээ бир адамдар клиникалык өлүм болгондо деле же өлүү эмес, же тирүү деп айта албайбыз. Демек тирүүлүктүн бир түрү бар, көрдүңүзбү? Бул биз билген нерсе. Ошол сыяктуу ага окшобогон таптакыр башкача пайгамбарлардын, шейиттердин өзүнө бериле турган барзак тирүүлүгү деген түшүнүк бар. Ал түшүнүккө биз бар экен ыйман келтиребиз, ишенебиз. Бул биздин шарият китептерибизде бар, бирок кандай экендигине акылыбыз жетпейт. Жетпесе дагы ыйман келтиребиз, биз ошону менен мусулманбыз. Аллах ыраазы болсун дейт. Аллахым сизден дагы ыраазы болсун. Кудай таалам баарыбыздан ыраазы болсун. Урматтуу бир туугандар, мен бир кызык окуя айткым келип турат. Ошол Аллах таалага таянуу, Аллахтын акыретте бар экендигине ишенип, кыямат күнгө ишенгиси келген. Мына кечээ барып мынакей өзүнүн жаназасын окуп келдим. Аким байкебиздин атасы Усубал аксакал 90го чыгып, анан мен дем салганы барсам, чубак мени акыретке узатып кой деп, кадимкидей ыйман менен ишенип, ошол Кудайдын астына барганга даярдап, өзүн түздөгөн адамды көрүп, анын сүннөт сакалын көрүп, анын Кудайга болгон ишенчин көрүп, мен чындыгында сүйүндүм. Себеп дегенде кээ бир адамдар өлүмдөн коркот. Жок, өлүмдөн коркпош керек. Өлүм деген чыныгы жашоонун уландысы. Бирок ошол өлүмгө кантип барам деп даярдануу керек. Анан ошол аксакалыбыздын мындай чын дилден бир акыретке ыштыягын көрүп, анын сагынычын көрүп, мен бардык мусулман ушундай болсо экен деген тилекти калдым. Андан сырткары могу Сузактын ачысында, ачынын төрүндөгү биздин Болотбек ажы деген абабыз бар. Бул киши ошол намазды кийинчерээк баштаганы менен, бирок ошол өтүп кеткен намаздарынын бардыгынын казасын жүгөрүнүн даны менен санап өткөзүп, ушунчалык такыбалык менен
намаз окуган ушул кыргызстандагы бирден бир олиялардын ошол таква инсандардын бири деп ойлойм. Ушул киши дагы ооруп турат, Кудай таалам бул адамга дагы шипа берсин деп тилейлик. Албетте бул экөөнүн тең сүннөткө ылайык сакалдары бар, ибадаттары бар. Эгерде ар бир инсанга мына ушул эки адамдай каарылык бере турган болсо, анда Кудай таалам баарыбызга бактылуулукту берген болот. Ооруп аткан Болотбек ажыбызга Кудай таалам өмүрүнө шифа берсин, өмүрүн узун кылсын, дайыма жалпы кыргыз мусулман журтчулугу үчүн дубасын кыла берет деген үмүттөбүз. Жапайы камандын эти адалбы дейт, ак ит кара ит баары бир ит дегендей эле жапайы каман, үй каман камандын баардыгы чочконун баарынын эти адал, астагфир, эти арам, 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 жана дагы арам, аны жегенге болбойт, ал таптакыр дурус эмес, үйгө бакканга дагы болбойт. Кайнатасын, кайненесин, күйөөсүн, апасын сыйлабайт эмне болот? Эртең өзү дагы ошондой кордук көрөт. Эртең өзү дагы кайнене болот, эртең өзү дагы апа болот. Ошол убакта өзүнүн балдарынан, кыздарынан мына ошондой жамандык көрөт. Бул жашоо салынуу кашык. Мына ошондой дүйнө бир күн өз башына келгенде өзү кандай урмасыздык көрсөтсө, мына ошондой урмасыздыкка ээ болот. Андай кайната кайненени сыйлабаган аял менен жашагандын кереги жок. Себеп дегенде эмне үчүн? Сени тапкан ошол сен жакшы, сени тапкан атең жаман болуп калышы мүмкүнбү? Кээ бир адамдарга таң калам, күйөөсүн жакшы көрөт, бирок ошол күйөөсүн ата энесин урматтагысы келбейт. Албетте бул акылсыздык, кемчонтойлук, бул деген акыретин ойлобогондук. Ата энеге, кайнатага, кайненеге, бир туугандарга мамилени жакшы кылбаган келин жок, ал адам бакытка ылайыктуу эмес, ал ошондой жамандыкка ылайыктуу. Карап көрүңүз, жашоо эгерде ушундай боло бере турган болсо, айрыкча энеңизге, атаңызга урмат көрсөтпөсө, анда аны менен жашоо кыйынчылыкка турат. Кантип жийиркенбей ошону менен жашап атасыз? Сиз менен аны менен кантип өбүшөсүз? Аны менен кантип бир дасторгондон тамак жейсиз? Энеңизди жаман көрүп атса, атаңызды жаман көрүп атса, анда аялдын баарынан жогу. Бала белде катын жолдо деген сөз бар, Кудай сактасын, бирок энени алмаштырганга болбойт. Ошондуктан эне менен аял дегенде албетте энеге ыктыяр берилиш керек. Бирок кээде энелерибиз ашепке чаап, жөндөн жөн эле мындай келиндерге кордук көрсөтө турган болсо, анда бала калыс туруш керек. Бирок ошого карабастан эне эч кандай жамандык кылбаса деле келин болуп эле чукчуңдап, кагынып, силкинип кайненесин жактырбай аткан болсо, анда мындай катындын баарынан жогу деп айтыш керек болот. Туулган күндү тоссо болобу? Садагаң кеттейин, адам өмүрүндө бир эле жолу туулат, жылык эле туула бербейт. Бир жолу туулуп, бир жолу өлөт. Ошол туулганда, бир жолку туулган ошол акыйка деген нерсебиз бар. Жетинчи күнү, он төртүнчү күнү, же болбосом жыйырма биринчи күнү ата энеси бир кой союп, эки кой союп өткөзүп берет. Ошону менен туулган күн бүтөт, анан башкасына сен туулбайсың. Демек туулган күндү өткөзүү таптакыр туура эмес, урматтуу бир тууганым. Демек туулган күн жөнүндөгү маселе мына ушундай. Анан артистке окшоп жылдан жылга эле, күндөн күнгө эле туулган күн, туулган күн деп өткөзө берген бул бизге туура келбеген маселе. Адам өлгөндөн 40 күндөн кийин 40 кылышат, ошол ширкми? Аны ширк деп айтпайбыз, аны бидат деп айтабыз. Адам өлгөндөн кийинки 3лүк, 7лик, 40лык, 52 күндүк, жылдык, ак аш, караш дегендер бар, жылдык аш дегендер бар. Ушулардын баардыгы бидат. Ак кийүү, көк кийүү, анан кабырдын үстүнө барып шам жагуу, андан кийин ак ашты, үч айттык дегендер бар. Ушулардын баардыгы ширк эмес, буларды бидат деп айтабыз. Себеби адамдар Кудай таалага ширк кошкон жери жок, бирок ошол Кудай таалама кантсек жакын болот экенбиз, канткенде маркумга жардам берет экенбиз дейт. Мисалы үчүн 40 дегени бул орустардан, православдардан алынган бир жанагыдай поминкадан алынган нерсе. Ошондуктан урматтуу мусулмандар, бир туугандар, маркумдарга кантип сооп жеткизебиз дегенди туура түшүнүш керек да. Маркумдарга сооп жеткизүүнүн пальсапасы, мааниси ошол Куран окуп соон багыштасаңыз, же бир китептерди сатып алып адамдарга белек берсеңиз, жетим балдар үйүнө жардам берсеңиз, карыларга жардам берсеңиз, жол салсаңыз, көпүрө салсаңыз, албетте ошонун баардыгы сооп болот дагы, ошол сооптуу акыретке жетип жакшы болот. Азыр жол демекчи, мына Бишкектин жолдору оңдолуп, азыр мынакей мына түштүк магистрал менен кетип атканда мен өзүбүздүн мэрге ыраазы болдум. Албетте Түлеев баштаган иш, бирок бул киши ошону таштап улантып, балким андан жакшы кылып Донецкий көчөсүн түздөп койду дагы. Мен көп шаар тургундарынан ушул өзүбүздүн мэрге ыраазы болгон тыйып, мен дагы бир Кудайсындагы милдетим, Аллах ыраазы болсун биздин мэрибизге, ар бир эле инсан ушундай кылып жолдорду оңдогонго салымын кошкон болсо албетте жакшы болор эле. Демек мына ушундай эми көчөлөрүбүздүн баардыгын эле асфальт төшөлүп жарык болуп кала турган болсо, мэрибизге мындан дагы ыраазылык айтаар элек. Демек сүйлөбөстөн деле иш кылса болот экен, демек жолдор түзөлөт экен деген түшүнүк бул шаарыбыздын
шартыктарын көркүнө көрүп кошту. Демек жол салуу дагы ушундай сооп болот. Демек маркумдарга сооп жеткирүү качан туура болот? Ошол шариятка туура келе турган болсо туура болот дагы, шариятка каршы келсе албетте бул туура эмес болуп калат. Демек кырктык бул ширк эмес, бул бидат. Албетте бидат бул арам, аны өткөргөн күнөөкөр болот, анда эч кандай сооп барбайт, балким өткөрүн адамдардын баардыгы күнөөкөр болот. Ал эмес маркумдардын үстүнө эстелик коюп, былчити үстүнөн жаап коюу жана башка кылуу, ушулардын баардыгы шарият боюнча, урматтуу бир туугандарым, туура эмес. Христианиндер бейишке киреби, нургазы деген аттын мааниси дейт. Христиандер ошол Мухаммед пайгамбарыбыз келгенге чейинки христиандер бейишке кирет дагы, пайгамбарыбыз келгенден баштап христиан аттуунун баардыгы мусулман болууга милдеттүү болгон. Азыркы биздин жанагы Москвадагы Кирилл, муну биздеги Феодосий, булардын баары тозоктун төрүндө болушат. Себеп дегенде Мухаммед пайгамбарга ыйман келтиришпейт. Бул эми чындык сөз, урматтуу бир тууганым. Туура алар өздөрүнүн дининде, китебинде, бирок ошол өкүмү өчүп калган. Мисалы үчүн элестетип көрүңүз, азыр биз Текебаев жазган мыйзамды жашап атабыз, анан бирөө келип эле мен 93 жылкы Шеримкулов спикер убагындагы легендарлуу парламенттин мыйзам менен жашай берем десе, аны айтабыз да, ой садагаң кетейин, ал мыйзам өчкөн, бүткөн, ал тарыхта эле калган дейбиз. Ошол сыяктуу азыр Инжилди, Тоорату окуп аткандарга, жок, сенин китебиң туура, өз убагында туура китеп болгон, бирок садагаң кетейин, ал өкүм өчкөн, ал мансух, азыр Куран менен гана жүрүшүң керек. Аллах таала китепте, Курани Каримде айтып атпайбы, инна дина индаллахи ислам, кудайдын астында чыныгы дин бул ислам гана деп. Исламдан башка динди карманган теңирчилик болобу, коммунизм болобу, христианчылык болобу, жөөтчүлүк болобу, кандай гана дин болбосун, баардыгы кабыл болбойт, баардыгы мусулман эмес, баардыгы капыр, баардыгы тозокко түшөт, бейишке кире албайт. Урматтуу бир тууганым, ал эми сенин Нургазы деген атың, бул гази дегени кудай жолунда газабатка чыккан, жихатка чыккан элдин эгемендүүлүгү, элдин эркиндиги, динибиздин эркиндиги, уруктук уздун келечегибиздин келечеги үчүн чыккан, ыйык согушка чыккан адамды гази дейбиз дагы. Нур гази деген ошол ибадаттагы инсандын нуру деген ошондой нурлуу болсун деген. Демек ата энең сага нур гази деген ат койгондо дайыма нафси менен күрөшүп, жамандан качып, элдин, жердин, диндин, өлкөнүн, мамлекеттин келечегине кам көргөн, ошолор үчүн аракет кылган чыныгы инсан деген аты татыктуу болгон деген жакшы ат менен койгон десек туура болот. Эстелик тууралуу түшүндүрүп бересизби? Сүрөтү менен болобу? Рахмат. Эстелик койгон арам болот. Эгерде такыр жоголуп кетпесин, ошолду барып Куран окуп турганга десеңиз, ушул бир китептин деңгээлин эме болгон ташка эле атын Ишмат, Ташмат деп фамилиясын жаздырып туруп, анын ошону апарып этегине эле кагып койгон болбосоңуз, башка эстелик болбойт. Аны заң кайтып, анан мазарын үстүн жаптырып, анан семет менен каптатып, ал маркумду аба жуткурбастан эмне үчүн жерге көмөбүз? Себеп дегенде биз топурактан жаралганбыз, өзүбүз ошого сиңип кетишибиз керек. Анан качып чыгып кете тургансың, өлүктөн зорго кутулгансың, үстүнөн таш менен дыңкыйтып бастырып, анан эстелик коюп, анын үстүнө сүрөт коюп, эстелигин чектирип, бул жанагындай айкел кылдырган, муну алача күмбөзүндөгүлөрдүн баардыгы туура эмес. Эмне кылат? Эч ким эстебейт, башына кара качат, башка эчтекеси жок. Ал туура эмес, урматтуу бир тууганым, күнөө болот. Кыямат ушул нерсеге жооп беребиз. Канча миң сомго эстелик салып коюп атабыз, ошондон көрө жетим балдар үйүнө берсек, жолоңдогон болсок, свет коюп берген болсок, бир жардын үйүн куруп берген болсок сооп болот. Ошондуктан эстелик койгон арам, шарият тыюу салат. Сүрөтү бар эстелик, сүрөтү жок эстелик, айкел койгон эстелик, айкели жок эстелик, айтор ошо жака барып таш менен бастырып койгондун баардыгын шариятыбыз арам деп билет. Андан сооп барбайт, балким маркумду кыйнап эзип, байкушту, байкуш топурактан аба жута албастан кыйналып таш менен бастырып зынданга салып койгондой болот. Тирүүбүз жакшылык көрсөткөн жокпуз, өлгөндөн кийин дагы таш менен зыңылдай кылып бастырып койдук. Мусулмандын күмбөзү ачык болуп туруш керек, асманды көрүп туруш керек, жамгырды көрүп туруш керек. Пайгамбарыбыздын эшикте Бишкекте жамгыр жаап атат, жамгыр жааганда жамгырга барып туруп хадис деби робби, роббумдун жаңы жараткан жамгыры деп жамгырга денесин тосуп чеккен. Ошол маркумдарды мына ушундай жамгырдан, каардан, Аллахтын ырайымына, мээри менен тосуп, зыңк этип таш менен жаап, жетпесин, жетпесин, тирүүсүндө кыйналды, өлгөндөн кыйналсын деп Аллахтын ырайымынан жаап койгон тирүүлөрдүн баары күнөөкөр, кыяматта жооп берет. Эгерде маркумдарыңыз таш менен бастырылып калган болсо, ачыңыз бир тууганым. Эгер ошого жакшылык кааласаңыз, ошонун бейишке барышын кааласаңыз, ошол сизден нааразы болбошун кааласаңыз, үстүн таш менен бастырбаңыз. Ташталдырып ыргытыңыз, ыргытыңыз, апарып бирөө дараткана салып алсын, бирөө деген койкана, уйкана, тоокана салсын, бирок асти мазарын үстүн таш менен бастыра көрбөңүз, бул туура эмес маселе. Каабадагы кара ташчы дейт. Урматтуу бир тууганым, каабадагы кара таш
Ал ошол жерде турган кара таш эч кандай пайда зыяны жок, ага эч ким сыйынбайт. Аллах Таала бизге ошол Каабага барып, Каабаны жети жолу тегеренгиле деген буйрук болгон үчүн тегеренебиз. Биз Каабага сыйынбайбыз, Кудай Таалага сыйынабыз. Кудай Таалам тегерен деген үчүн тегеренебиз. Эгерде Кудай Таалам токтоголго барып, токтоголдагы сууга үч жолу түш десе, үч жолу сууга түшөт элек. Бирок бул деген токтоголдагы сууну сыйлап эмес, балким Кудайдын буйругу үчүн. Мисал үчүн сизге атаңыз айтты, Эшмат деди. Баро тайганга итке ит атала куюп бер деди. Итке атала куюп берсеңиз, бирөө айтпайт го сизди. Сен итти сыйлайт экенсин, ит турматтайт экенсин деп айтпайт го. Сизге айтат, атаңдын сөзүн угупсун, азамат. Атасынын сөзүн угуп итке атала куюп берип атат дейт. Демек сиз атаңызды сыйласаңыз, итке атала куюп берсеңиз, бул деген эч кандай зыяны жок. Ошол сыяктуу Кудайдын буйругу. Сежде кылгыла деди, сежде кылабыз. Жерге сыйынгандык эмес. Кыбыланы кара деди, кыбыланы карайбыз. Бирок кыбылага сыйынгандык эмес. Аллах Таала Каабаны айлан деди, айланабыз. Бул Каабага сыйынуу эмес, балким Аллахтын буйругуна моюн сунуу деген сөз болот. Атаңыз айтты, о балам деди, жерди каз деди. Жерди казас, кайра көм деди, кайра көмөт. Кайра каз деди, кайра казас. Ошол казганыңыз үчүн сооп аласыз. Эмне үчүн? Атаңыздын буйругу болгондугу үчүн. Казган үчүн эмес, атаңыздын буйругуна итаат кылып моюн сунгандыгыңыз үчүн. Мына ушул нерсени билиш керек. Анан тем эле мага бир жаңылык ачып, Африканы ачып койгонбуз, кара ташчы деп ушинтип тейтеп кээ бирлер сүйлөп калат. Кара таш сен эле бүгүн көрүп калдыңбы? Эч ким кара ташка сыйынбайт. Таш көп биякта. Өткөндө бирөө сүйлөп атат, бир жана акын Алтынбек ким деген тамак жасап атып, ырды түшүнүш керек. Анан Куран жаттаганда окуп коюп, анан мындай кылбаш керек деп. Ал кул болуп кетсең дагы антип сүйлөй турган акың жок сеники. Урматтуу Алтынбек Исмаилов деген акын. Антип айткан укугуң жок сеники. Сен кантип айтасың? Адам Куранды жаттап алса, өткөндө бир чиновник айтып атат, Куран жаттап алып, Курандын маанисин түшүнбөйт. Анан булар сабатсыз деп. Садагаң кетейин, ошол Курандын бир аятын билсе, аны түшүнбөсө дагы ошондо нур бар. Бул Кудайдын сөзү, Аллахтын сөзү. Сен аны салат саат өзүң жазган ырыңы бул Куранга теңештирбегениң. Ошентип имандан чыгып кетесиң. Кичине ыр жазып койсоң, окшошу уйкашы келип калган болсо, сенин жиниң бар, ошон үчүн жиниң саң ыр жаздырып атат. Чоң музыканттардын көбүндө, чоң акындарды көн ушундай жиндери болот. Анан Куранга сынып башка жөн деле сүйлөй бер, жөн эле сүйлөй бер. Куран окугандай кылып, түшүнбөгөндөй кылып деп Куранга сылбастан. Бир жолу жанагыдай боекчуну, боекчу деп атасынын сакалын боет деп кээ бир маданияттын кызматкерлери, кээ бирлер чыгып алып Кудайга сылып сүйлөйт. Кудайдан башка сөзүң жокпу сеники? Асманды сүйлөй, жерди сүйлөй, тоону сүйлөй, эшекти сүйлөй, анан сен Куранды сүйлөйсүңбү? Астагфирулла. Балам кырсыктаган түлөөнү кандайча өткөрөт? Түлөө деген тилөө деген сөз, бул деген садака деген сөз. Ошол мал союп, кан чыгарып, элдин баарын чыкырып, алардын батасын алуу деген сөз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат, садака адамды жаман кырсыктардан кайтарат дейт. Жаман кырсыктардан кайтарат деген инсан колунан келишинче садака кылып, токоч бышырыппы, нан бышырыппы, тамак берипби, мына ошентип садака кылса, бул ошол Кудай жолунда берген жакшылык болот, бирок Аллахтын ыраазылыгы үчүн болуш керек. Эл көрсүн эмес, балким Кудай Таалам ыраазы болсун деген мааниде садака бериш керек. Эч кандай мунун тартиби жок, тамак бышырып, элди чыкырып, курсагын тойгузуп, бирок байларды чыкырып, кембагалдар калып кетпесин. Эң жакшысы ошону союп алып туруп, бышырып туруп барып медресеге берсеңиз, мечиттерге берсеңиз, ошол намаз окугандар жеген болсо андан бетер жакшыраак болот. Бир азыраак тыныгуудан кийин сөзүбүздү кайрадан улантабыз. Биз менен бирге болуңуздар, эфирден алыстабаңыздар, пайгамбардын мурасынан үлүш алып калганга шашылыңыздар. Салам алейкум ва рахматуллах баракат. Урматтуу бир туугандар, биз кайрадан түз эфирдебиз. Биздин бүгүнкү сөзүбүз ширк туурасында болуп турат. Карап көрсөңөр жанагы хадистен дагы деле баягы хадиске келсек, сахаба пайгамбарыбыз менен бир жака кетип баратат Хунейн согушунда. Анан жаңы мусулман болгон сахаба анан жолдо баратып айтат, мына ушул даракты көрүп, о пайгамбарыбыз, мушриктердин ушундай бир дарагы бар. Ушул даракты таберик кылышып, ошол дарак түбүнө келип этикаф кылышып, ошол жерге түнөп, касиет тилеп, ушул даракка сыйынгандай болот. Бизге да ушундай дарак таап берсеңиз дегенде пайгамбардын ачуусу келип, силерге жөөттөр Муса пайгамбар айткан сөзүн дал өзүн айттыңар деп тыят да. Бул деген ушундай урматтуу бир туугандар, адамдар сахаба болуп туруп деле, мусулман болуп туруп деле, бирок кээде ширк амалдарын кылып коюшу мүмкүн. Көптөгөн башына жоолук салынган, сакал койгон, топу кийип алган, маасиге
колош кийген селдени 15 метр кылып орогондор деле, чапанды кийип алгандар деле, сүлкүлдөп Куран окугандар деле ширкке түшүп калат. Демек ширк адам сөзсүз түрдө капыр болуш шарт эмес. Мусулман инсан деле ошол илими жоктугунан, чала сабаттыгынан, мурдагы оюнда калган нерселер эсине келип туруп, жаң мусулманга киргенде эле адамда ширкке түшүп калышы мүмкүн. Көрдүңөр, сахаба ошондойду туура эмес экенин билген жок. Ошондуктан биз дагы дайыма акыйда эмне, акыйкат эмне, туура эмне, таухид эмне, Кудайды бир деп таануу эмне дегендерди туура билишибиз керек да. Антпесек болбойт. Биз дайыма динибизди туура үйрөнгөнгө муктажбыз. Мына көрдүңөр, пайгамбарыбыздын жанындагы сахаба акыл эстүлгүшүндө турат, өзү эле барып дарака сыйынып алган жери жок. Эмне үчүн дарака сыйынып алган жери жок? Себеби ар бир нерсени сураш керек деди. Куран-ы Каримде фасалу ахла зикри ин кунтум ла таалямун. Билбесеңер билгендерден сурагыла дейт. Мына пайгамбарыбыздын сахаби өзү жаңы динге кирген, билбейт. Ошол жакшы экенин, жакшы болсо керек деп ойлоп, бирок чуркап барып бир даракты касиеттүү кылып сыйынып алган жери жок, балким бир ооз пайгамбардан сурап коёнучу деп атат. Ошол сыяктуу урматтуу бир туугандар, мазарга барганда, шам жакканда, башка кылганда молдокелерден сурап алыш керек. Молдоке, кылган анам туурабы? Ушунум ширк болуп калбайбы? Окуган намазым баары омин Аллах акбар деп күйүп кетпейби деп сурап алыш керек. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, мазарга барып кан чыгарган, сыйынган, тоо ташка барган, анан кийин ысык көлгө сыйынган, теңир тоого сыйынган, жана башка сыйынган, ошентип олтуруп анан дарака сыйынган, чынар тереке сыйынган, Сулайман тоого сыйынган, айтор сыйына турган жер көп болуп кеткен, ошол сыйына турган жерлерге сыйынганда биздин ыйманыбыз бузулуп калбайбы деп ошону сурап алыш керек. Азыр өздөрүнчө орду ачып, анан мазарды кыдырып, анан көрүнгөн жерди кыдырып, даватка чыгып жүргөн даватчыларыбыз бар. Ошол мазарга барган, туура бир мазарга айыгып кеткен, айыгып кеткендей болуп көрүнөт, бирок эртең зыяны көбүрөөк болуп калат. Мазарга барсак айыгып кеттиго деп коет. Кудайым сенин ыйманыңы сынап бергени. Кана ыйманы барбы экен? 10 жылдан бери даватка чыгат. Атасы мазарга барса, мазардан айыгып кеткен болсо, ошол ыйманын бузуп мазарга ишенип кетерби экен? Жок бекен деп сенин ыйманыңа сыноо берет. Анан сен: "Ой, атам мазарга барды, айыгып кетти. Анда ошол мазарга барса жакшы болот" экен. Ал туура эмес сөз. Бул жашоонун бардыгы сыноо сага. Туулгандан өлгөнгө чейин, туулдуң калдың балага деген сөз, ошол туулдуң калдың сыноого деген сөз болот. Сага берилген сыноо. Сага жамандык бере, жакшылык бере, талдайт. Сага эртең бирөө келип тыйын берип эле, "Ме, ушундай десе айта бересиңби?" Сен анда сойгундан айлың жок болуп калды прайсискалардан. Сага тыйын берсе эле барып көрүнгөн жерин кармата бергидей. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, мазарга сыйынгандар, башкалар жакшы болуп кетиши мүмкүн, айыгып кетиши мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Ушулардын бардыгы Кудайдын бизге берген сыноосу болот. Тиет болуп өтүшүбүз урматтуу бир туугандар. Көрдүңөр, мусулман болуп туруп ширкке түшүп калайын деп атат. Ошондуктан Кудайдан башка касиеттүү нерсе жок урматтуу бир тууганым. Кудай гана берет, Кудай гана алат. Ал эмес Каабадагы кара таштын өзү дагы эч кандай пайда зыян бербейт. Болгону ошол бейиштен келген таш экен. Аппак таш болгон. Адамдардын күнөөсүн көрүп карайып кеткен. Азирет Умар келип кара таш деди. "Мен сени өппөй терем" деди. "Сен бир кара ташсың. Эч кандай пайда дагы бербейсиң, зыян дагы бербейсиң. Бирок пайгамбарым сени өпкөнүн көрбөгөнүмдө мен дагы өппөй терем. Сени өөмүн пайгамбарым өпкөн үчүн" деди. А пайгамбар эмне үчүн кара ташты өптү? Кара таш бейиштин ташы. Бейишке болгон сагыныч, бейишке болгон ыкшы, ышкы, бейишке болгон махабат, бейишке болгон үмүт ошол бейиштин кара ташын өптүрдү. "Мен дагы бейишке барып калсам экен" деген мамиле де урматтуу бир тууганым. Ошондуктан мусулмандар деле кара ташка сыйынат деп өзүңөр сыйынгандай кылбагыла. Манас атага сыйынган, арбактарга сыйынган, олияга сыйынган, пайгамбарга сыйынган дагы болбойт. Мына христиандар Иса пайгамбарга сыйынып, пайгамбардан кудайлык даражага көтөрүп, бардыгы капыр болуп кетти. Кээ бир адамдар Иса пайгамбарды Инжилди окуш керек. Жок, Инжилди окубайбыз биз. Инжилди окубай эле мусулман болобуз. Инжилди Куран окуган аалым молдолор окуганга уруксат берилет. Анан мен менен сага окшогон карапайым адамдарга Инжил окуганга, Тоорат окуганга тыюу салынат. Кээ бир адамдар Куранды түшүнүү үчүн Инжил окуш керек, анан Тоорат окуш керек, салыштырып окуш керек дегени бар. Туура эмес. Бул туура эмес тууганым. Аны айтып түшүндүрүш керек. Жанындагы ат кошчулары, жанындагы кеңешчилер айтыш керек. Урматтуу таксырым, сүйлөгөнүңүз туура эмес. Курандын өзү жетиштүү болот деген. Пайгамбарыбыз күндөрдүн бир күнүндө Азирет Умардын колундагы алакандай бир баракты көрүп айтты. "Умар, бул эмне?" деди. Дегенде ал айтты: "О, Инжилдин бир барагы экен" дегенде айтты: "Мен алып келген Куран, мен алып келген сүннөт сага жетиштүү эмеспи?" деди. Ошентип урматтуу бир туугандарым, Куран
Qur'on o'qish uchun Injil o'qish kerak ekan, Torat o'qish kerak ekan, solishtirib o'qish kerak ekan degan to'g'ri emas so'zlarga aldanib qolmaylik. Albatta, din masalasini moldalardan, olimlardan o'qishimiz kerak. Xudoyga shukr, olimlar yo'q emas. Abdushukur Hoji, Maqsaddan Buldavuz, munaqa Maqbuldan Buldavuz, Sirojiddindan Buldavuz, ko'p degan Dambuldalarimiz bor, Xudoyga shukr. O'shalar ruxsat yetishdi bo'lot bizga. Dinni dinachilardan olamiz. Boshqani boshqalardan, ekonomikani ekonomistdan o'rganamiz. Anan kevr adamlar dindi, misal uchun ekonomistlardan, ekonomikani moldalardan o'rgangani bu to'g'ri emas bo'lib qoladi. Bedonni soysodagi qasabchi soysin degan bizdan naql gevimiz bor. Bismillahir rohmanir rohim. Atam araqtı qoyub namazğa jığılğanda maşina belə qılğam hazır içib aldı deydi. İçib alsa maşinanı qayra tartıb alam deysinbi? Anday bolboyt, atağa maşina nasip qılsın, atağı sen jaqsı davatqa çıxarıb jiber. Maqulbu? Davatqa çıxarıb jiberseng 3 günge çıxar. Kelgende endi dağ 3 günge çıxarıb tap taqır sop bolmoyunca qayra çıxara ver, oşonda inşallah atağı jaqsı bolup ketet, dua qılabız bardığıbız. Sizdi radiodan uqpay qaldıq sebebi emine taqsırım rahmat deyt. Taqsırım men dağı sabaqtarım köp bolup anan bugün unutup qalıptırmın. Televizor dağı bar eken, radio bar ekenin. Anan oşol radionun uwagında mağa ugarmandardan birö çalıp emnege çıkpaytas degende men bugün jekşembe ekenin bilip anan televizionege jetişip keldim, radioga jetişpey qaldım. Kechirim surayım. Кийинки жумада мындай болбойт. Аллах таала разы болсун. Мен ушунчалык деңгээлде Манас жаңырыгынын радиосундагы көп угарман угат деп ойлоп болгон элем. Бүгүн абдан көп угармандар чалып эмне үчүн келген жоксуз деди. Мен кечирим сурайм. Кийинки жумада кеч калбай келгенге иншаалла аракет кылам. Ширк жөнүндө кеңири айтып берсеңиз, садагын кетейин баятан бери эмнен сүйлөп отурам. Ошол айткан сөзүм бардыгы мына 40 мүнөт болду дагы деле ширкти сүйлөп атам. Ушунун өзү ширк болот. Ширк деген эмне урматтуу бир тууган? Ширк дегенибиз Аллах таалага шерик кошуу деген. Şirk degen Kudaydı tanıyt, Kudaydı bilet, Kuday bar deyt. Birok Kudaydan başka da Kudaylardı işenip, oşullardı taap, oşuğa koşu olat da, jardamçı Kudaylar kılıp. Eğer de takar Kuday yok dese, bu mulhit bolup kapır olat, komünistler seyap dur. Birok müşrik degenimiz Kudaydı bar. Misal üçün, Hristiyanlar bunlar müşrik kapırlar. Emne üçün sebep degen de, Allah dağlarını bar de, Kudaydı bar de bilet. Birok İsa Peygamber dağı Kudaydın balası de bir şeyin olgandıktan, bunlar müşrikler, Kuday dağlarına şerik koşkondur deyibiz. Na bizdin dele janağı Sulayman toyğu var, toyğu sığınğandar, arvaqtarga sığınğandar, mazarlarga sığınğandar, Türkistan'a varıp gelip orada açıp mazar kıdırganlar bunlar da öyle Kuday deyip. Bırak Kuday'dan başka da Kuday var degen ait basa dağı bunların kıymalı hareketi şunday olur. Mazarlardan jakşılık dilep, jakşılık ümit kılıp, Manasat'ın arvağı kolda olsun, Manas'ın gümbözü tiysin, Kurmacan çoğun evini gümbeme arvağı kolda olsun degen sözleri söyleşöt de. Oşolur, oşol kolda oturgan Kuday gana. Payda bere turgan Kuday gana. Ziyan bere turgan Kuday gana. Kuday'dan başka payda ziyan bere turgan tük çok degen de çünüş böstün. Arvaqtar dağı payda beret, arvaqtar dağı ziyan beret. Uşul mazardan payda çıkart, uşul mazardan, uşul göz açık dağı Kudayda evolup bir nekeni bilip koyot deyip, Kudaya'a şerik kılıp koygondan müşrik bolup kılat. Kebir namaz okuganlarımız var, öbürok müşrik, özü bilbeyt. Oşonduktan imanımız daima jaŋılap, akide teması oyunca köbürök süylep durgandı hareket kılışıbız gerek. Ama gördün o, sakava bolgan insan dele, oşonu jakşı görüp aytı birok paygambarız andan kaytarıp koy demek. Ar daim biz oşol akide meselesin, şirk meselesin öğrenip duruş ушубуз керек. Мен дагы убада берем, көбүнө суш темаларды сүйлөгөнгө аракет кылабыз. Футбол харам экени чынбы, жалган? Жалган, жалган. Футбол адал, арам деген жокпуз. Бирок футбол ойногондо муну тизе көрүнбөш керек. Атаң байтал, энең байтал деп сөгүнбөш керек. Намазын уа калбаш керек. Анан кумар болуп кетпеш керек. Андан башка ойной берсе, оюн ойногон жарай берет. Тумар жасаткан туурабы? Негизи тумар жасатпай эле койгон жакшы. Тумар моюнга тагып алып, ошол тумар сактайт деп адамда ширкке түшүп кетет. Бирок Аллахтын сөзү болгон Куран-ы Каримде мисалы үчүн Фатиха сүрөсүн жазып туруп, моюнуна тагып алып туруп, ошол Кудайдын сөзүн сактап жүрөм, урматтап жүрөм, Кудайым өзү мени сактасын дегендей акыйда болсо мейли. Бирок антип сиз ишенген менен сизди көргөндө, мисалы үчүн мен тагынып алсам, эй чубагач тагынып алыптыр деп, эртең тумар тагып алат. Алар сыртын окшотко, ичин окшото албайт, ниетти окшото албайт. Алар деген иттин тези дагы бир некени долононун бутагын дагы бир некени тагып алат да ошентип тумар сактайт деп ширкке өтүп кетип калышат. Ошондуктан тумар такпагыла деп айтат элек, тумар такканың туура эмес деп айтат элек. Бул ширк алып барып кое турган жолго кошулуп калат. Ошондон этият бол. Тумар жүрөгүңдөгү жаттаган Кураның болуш керек, ыйманың болуш керек, келимең болушуң керек, намазың болушуң керек. Кээ бир адамдар бар, намаз окугусу келбейт, орзо туткусу келбейт, анан тумар тагынгысы келет.
Sen tumardın, sadakan get, aylanıp get sen tumardın. Sen namaz oku birinci. Sen tumardın, ten emessin sen. Sen namaz okuvasan, Kudaydın namazın buyurgan parzın kılvasan, tumar emes sen agarı Kur'an'dın özün baylavasan da sen saktabayt ayerde tuğanım. Sen Kudaydın sözünü ukpaytasın. En saktagan nerse Kudayga işen, iman geltir, stajdagıl namaz oku, oşondogana jakşı olut. Sen bir sıykırga işen be? Sen Kudaydın buyruğun işen. O Kudayım, men senin kulunmun, sen menin Kudayımsın. Meni kabul kıl, günölerim geçir dep, Kuday talaga dua kılsan, ошол гана кабыл болот. Анан 10 тонна китептап келип туруп, ошого тегеректе үй кылбасаң деле өзүң капыр болуп, жүрөгүң диттөлүп аткан болсо, анын эч кандай пайдасы тийбей турматтуу бир тууган. Ошондуктан негизги тумар жүрөгүндөгү ыйманың тумар болсун сага. Ошол гана туура болот. Бишкекте эстеликтер көп, ошого көз карашыңыз кандай? Эми садаган кетейин, аларды мен курган жерим жок, ошентип тыйыны көптөр куруп атышат. Дини жоктор тыйыны көптөр. Эми эмне кылабыз? Бар бузуп бере албасам, башка кыла албасам, айтып атты тилим тешилди, укпасам эмне кылайын? Талашып атат, ар ким өзүнүн эстелигин коюп алат. Мына айтып атышат, бир чоң эстелик бар, ошол эстеликти кайсы бир маданият министри болгон адам өзүнүн эстелигин коюп алыптыр деп. Анан бир чоң бир илгерки саясатчы аялдын эстелигин башка бир саясатчы ал өзүнүн эстелигин коюп алыптыр деп гезиттерден окудум. Эми ушунчалык деңгээлде саясат болуп кетти. Чындыгында ушунун бардыгы туура эмес. Эгер ушинтип бара берсек Бишкек эстеликтери шаарына айланып кетип калат. Албетте бул сырттан келген мусулман өлкөлөр үчүн бул уят маселе. Шариятта эстелик сайганга, жасаганга, айкел жасаганга шарият тыюу салат. Жанагы сүрөт тарткан болбойт, эстелик тарткан болбойт десем, ошого мени сүрөтчүлөр жаман көрөткөндө элтеерде жанагы астында туруп алып, сен тарыхты билбейсиң деп оозун чөйүп сүйлөп аткан сүрөтчү ошол сүрөт тарткан, ошол ширк кылган, күнөө кылган сүрөтчү болот. Ошого мени жаман көрүп, кийимим асылып, сөзүм асылып сүйлөп аткан ошол себептен болду. Себеп дегенде менден мурда кээ бир муфтилер сүрөт тартсаң боло берет, өндөрүң болсо өргөчөп айтып койгон экен, сен ошол муфтичелик жоксуңбу деп мени аябай жаман кыл ошон деп сүйлөп атты. Бирок чындык айтып эле берет, мага десе көтөргөн асманың таштап жиберген, сенин тарткан сүрөтүң арам, жанагыдай айкелиң арам, айкел жасап бала чака бага турган болсоң тапкан акчаң дагы арам болот. Бул чындык тууганын. Эми менин башым кесип алсаң кесип ал. Бирок шарият чынынан бузулбайт. Качан качан жашырып жүрө беребиз. Эми ушуга жакып кокуй айтпай эле коеюн, кокуй айтпай эле коеюн деген менен Кудайым карап турат биздин бардыгыбызды. Жанды берген Кудай жанды өзү алат. Асманды сактаган Кудай асманды өзү чүрүп жиберет Кудай таалам. Ошон үчүн мен молдомун, мен чындыкты айтышым керек болот. Эстелик жасаган арам болот. Эстелик жасап тыйын тапкан арам болот урматтуу бир тууганым. Эстеликти койгон дагы туура эмес болот. Шарият нерсени тыюу салган бизге. Арча эстир, алма өстүр, өрүк өстүр, китептерин чыгарып тарат, аны ошону менен гана эстелик курса болот. Бирок жанагыдай таштан эстелик курган шарият бул нерсени четке кагат. Мына Мухаммед пайгамбардын эстелиги жок. Эгер эстелик керек болсо бардык мусулмандар биз чогулсак алтын эмес жанагыдай бриллианттан эстелик жасап кое турган биздин кудуретибиз бар мусулмандардыкы. Бирок ошого шарият тыюу салат бизге. Жок, анте албайбыз биз. Мухаммед пайгамбардын, Сулайман пайгамбардын эстелиги жок. Анан келип эшме ташматыр эстелик койгон бул эмне деген бул тентектик бул. Көк бөрү оюнун ойносо болобу? Болот урматтуу бир тууганым. Көк бөрү оюну сүннөт болот. Бул боюнча фейсбукка кирсеңиз мен атайын макалам бар. Анан кыргыздын салт санаасын, нарк насирин билбеген чала кыргыздар же киргиздер же балконго чоңоюп калып же жанагыдай тамеки чаап жүргөндөр гана ошентип айтып койбосо пияз эккендер, бирок толук кыргыздар сүннөт деп айтыш керек. Себеп дегенде пайгамбарыбыз айткан балдарыңарга сууга сүзгөндү, ат эмгенди, жааткандын үйрөткүлө деген. Пайгамбар айткан, эгерде адам өзүнүн аялы менен мындай эркелешип отуруп, жакшы сөз сүйлөп, көңүлүн көтөрүп убакыт өткөрсө же өзүнүн атын, жылкысын тарбиялап өткөрсө убакыт текке кетпейт деп айткан. Куран-ы Каримде 5 жерде жылкы жөнүндө келет. Кооп бузган күлүктөр, дүгүрөтүп кирип душмандарды коркуткан күлүктөр, сүрү бар аттар деген аттар айтылынат да. Мына ушунун бардыгы ат адамдын канаты, атта береке бар дегенден кабар берет. Керек болсо мына ушул ат жөнүндө атайын аттын пазилет деген китеп дагы бар. Бирок ошол шарт такталыш керек. Тапталган чавендистер сынынан өткөрүп аттар гана улакка киришке, күбөргө кириш керек. Андан сырткары атты башка жөндөн чаппаш керек. Намазды калтырбаш керек. Ушул сыяктуу шарттарды сактаганда гана көк бөрү оюн ойногонго болот жана кумарга айланып кетпеш керек. Мен көк бөрүнү колдойт элем. Албетте ар бир кыргыз уулу көк бөрүнү сыйлабаса албетте бул кыргызчылыкка туура келбейт. Ошол макаланы таап окусаңыз жакшы болот. Ал эми балким ошол ойлоп атам бир жакынкы арада мен макалаларым бар китеп кылып чыгарсак Нооруз боюнча көк бөрү туурасында жана башка жанагы биздин өзүбүздүн элдеги бир проблемалуу маселелерди чечкен жазган макалаларым бар. Ошол китеп болуп чыгып калса балким колуңузга тийип калар. Ошондо иншаалла жакшы болот. Ширк кечирилбейт дейт, ал эми намаз окубаса кечирилеби? Ширк кечирилбейт эгер тоба кылбаса.
Тоуба кылыш керек, ошондон кайтыш керек. Бирок тоуба кылбастан, ширк кылган бойдон акыретке кетип калсаңыз кечирилбейт. Куран Каримде айтылат, ширктен башканын баары кечирилет, бирок ширк кечирилбейт деп. Ошондуктан, урматтуу бир тууганым, мазарга сыйынып атсаң, сууга сыйынып атсаң, көккө сыйынып атсаң, манаска сыйынып атсаң, мага сыйынып атсаң, ага сыйынып атсаң, айтор кимге сыйынсаң дагы ошону сыйын, бирок ошонун баардыгы ширк болот. Эгерде тоуба кылбасаң, анда тозокко түбөлүккө түшөсүң. Тозоко түбөлүккө түшөсүң. Демек тоба кылып кал. Ла илаха иллаллаху Мухаммадур Расулуктан келмең айтып, ана Кудай Таалага ыйман келтирип, ширктерин баарынан алыстагының, Кудайдан гана сура, Кудай гана берет, Кудайдан гана коркунуң, ошондо чыныгы мусулман момун болосун. Ага чейин ширк бойдон тура берет. Телеге кайсы күндөрү, кайсыл убакта келишиңизди тактап айтып коесуз. Мына ушул күнү жекшемби күнү саат 8'den 7'den 8'ге чейин. Ар жекшемби, ар базар күнү саат 7'den 8'ге чейин. Мына ушул жерде ушул үстөл менен ушул жерде отурам. Бир саат андан мурда саат 6'dan 7'ге чейин ушул эле Эхо Манастын Эхо радиосу бар. Эми Эхо Манастын Эхо радиосу деп, Эхо Манастын радиосу бар. 90.9'дагында түз эфирден радио бар. Анан ар 2 жумада бир жолу биринчи радиодон чыгам. Мына бүгүнкү жекшемби эмес, кийинки жекшемби саат 10'dan 11'ге чейин жана азаттык угулган жерде ошол жерде түз эфирге мен дагы 2 жумада бир жолу чыгам. Жумада чыгам иншааллах. Гороскоп ширк бе? Албетте ошого ишенип алган ширк, гороскоп туура эмес, бул жанагыдай жылдызга карап башка карап таап бере турган маселе. Шарият бул мунажим болуп ушундай иш кылгандарды мусулман эмес деп билет. Көз ачыктардын бир түрү ишенген болбойт. Ошондуктан жанагыдай жакшы гезиттер, жанагыдай гороскоп чыгарган гезиттерге мен айтат элем, ушуну чыгарбаганга аракет кылыңыз урматтуу бир туугандарым. Бул инсандарга жакшылык алып келбей турган маселе, гороскоп туура эмес. بسم الله الرحمن الرحيم гороскоп тууралуу кээбир адамдар үзбөй окушат. Үзбөй окуп, анан ошого ишенип, анан ошону менен өмүрүн бактысыз кылып алгандар дагы бар тууганым. Ал эмес Ибн Абидиндин өзүнүн Хаша деген китебинде жанагыдай мунаджим жанагы жылдыз карап айтчулардын ошол адамдардын тилине кирип орозону кармагандар болбу. Кээ бир адамдар бар да жылдыз 30'дан жаңырат, 29'дан жаңырат деп айтып коюшат. Кээ бирлер абжат илим менен эсептеп алышат. Ошонун баардыгы туура эмес. Бир гана айга карап орозо кармалат, айга карап ооз ачылат. Быйыркы жылы мына орозо кармаганда биздин расмий муфтиятыбыз ошол айга карабастан өздөрүнчө бир башка эсептерди кылып, түрктөрдү карап, башканы карап кылышты. Буларга ай түрк болуп калды. Ошол нерсе туура эмес урматтуу бир тууганым. Демек гороскопко ишенген болбойт. Ошол гороскопко ишенип орозону кармагандагы болбойт. Ломбардда иштегендер элдин баарын карыз кылып бүтүштү. Буларга сооп барбы? Сооп эмес, буларга тозок бар. Булардын баардыгы сүткорлук менен иштейт. Адамдардын акчасын тартып алышат. Өзү ломбард дегендин мындай залог алуу деген бул бар шарияттагы. Эгерде сиз бирөөдөн карыз акча ала турган болсоңуз, ал сизге карыз акча берип, бирок төлөй албай калсаң, ошону төлөгөнгө, ошол сен бир андан көбүрөөк бир буюм калтырышың керек. Эгер төлөй албай калсаң, тигини сатып өзүнүн акчасын алып калганга, ошондой кызмат көрсөтүү шариятта бар. Бирок биздеги ломбардтардын жанагы эң ката жери алар ошол буюмга өздөрү каалаган бааны коет да. Ошол туура эмес. Чындыгында буюмга бааны буюмдун ээси коюш керек. Мисалы үчүн үйүн койсо, үй 60,000 доллар болсо, ломбард аны мисалы үчүн 40,000 долларга баалап берет. Чындыгында үйдүн ээси ал бааны жок дегенде 60,000 болсо дагы 55 саткысы келип турат. Демек арзан сатып берет. Мына ушул жерден арамдык кетип калат урматтуу бир тууганым. Андан сырткары ломбардда кечиккен сайын процент кошулуп турат да. Шарият ушул нерсени четке кагат, ал шариятта жок маселе. Ушул эки нерсе болбосо туура болор эле, бирок эки нерсе болгондуктан ломбард иштегендер сүткорлук менен иштегендей болуп, бул арам нерсе, шарият андан тыюу салат. Мирзенин жанынан 10,000 кылып өтөбүз, бул туурабы? Жөн эле 10,000 кылбаңыз, дуа кылыңыз. О Кудай Таалам, ушул жердеги маркумдардын баардыгынын күнөөсүн кечире көр. Кудай, мен да ушул жака барам, мен барганда менин жолум ачык кылып, ошол күнгө татыктуу даярдык бере көр. О Кудай Таалам, баарыбызды өзүң ырайым кучагына ал деп 10,000 десеңиз туура болот. Жөн эле 10,000 дегенден эмнеге 10,000 деген кабыл кыл деген, эмнени кабыл кыл деген сөз болот. Ошон үчүн кичине шуурап ниет кылып койсоңуз албетте жакшы болот. Мына ушул 10,000 туурасындагы сөз урматтуу бир тууганым.
лото ойносо болобу, лото анганда деген жакты түшүнбөйм, бирок лотереяны тыйынга сатып алсаң арам болот. Себеби сен утуп алышың мүмкүн, башка бир утпай калышың мүмкүн да. А бирок бензин куйганда, башка кылганда бекерден бекер бир мындай бир лотерея колуңа бере турган болсо, мисалы үчүн 100 литр бензин куйган үчүн бир лотерея берип, дагы бир нече кылган үчүн бир нече бере турган болсо, аны алсаң болот, же бекер тарас салсаң болот. Бирок акчага лотерея сатып алып, же акчага ушундай лото сатып алып туруп анан ошону ойной турган болсоң, бул кумардын бир түрүнө кошулат. Шариат ошол нерседен толугу менен тыят. Урматтуу бир тууганым, ушул нерседен этият болуш керек. Урматтуу бир туугандар, биздин бүгүнкү темабыз негиз көзөгү ширк туурасында болду. Албетте биз өзүбүздүн ыйманыбызды, мусулманчылыгыбызды сакташыбыз керек. Мисалы үчүн базарга барып иштейсин, анан ошол жерден бир тыйын табасын, ошол тыйынын койнуңа катып, маасыңа катып, банкка барып сактап, эмне жоготуп албайын дейсин. Буюм сатып ала турган болсоң, ошону көздүн карегиндей карайсын. Ошол сыяктуу ыйманыбызды сакташыбыз керек болот. Анан көчөгө чыгып ыйманды кое берген менен ошону жоготуп ала турган болсок күйүш керек. Адамдар кыйналып намаз окуйт, орозо тутат. Ошол окуган намазыбыз, орозобуз сакталып калсын деп. Анан кыяматка барганда бейишке чыгалык деп аракет кылсак, анда ыйманыбызды сактаган аракет кылыш керек. Пайда берген зыян, зыян берген пайда берген Аллах Таала, зыян берген Аллах Таала, жамандыктын баары Аллахтан, жакшылыктын баары Аллахтан деп Аллага гана тобокел кылууну, Аллахтын өзүнө гана сыйынууну, ибадатыбыздын бардыгын Кудайга гана берүүнү, тапшырууну, ошондой эле бардык сураганды Кудайдын өзүнөн гана сураганды билишибиз керек да. Карабайсызбы намаз окуганда ияке набуду ва ияке настаин, сенден сага гана кайрылабыз, сенден гана жардам сурап жалынабыз деп айтып атабыз да. Эгерде сиз тоого сыйынып атсаңыз, Байтек атага сыйынып атсаңыз, же болбосо Сулайман тоого сыйынып атсаңыз, сага анан кийин Сулайман тоого дагы сыйынып атабыз. О Кудай Таалам, сенден дагы сурап атабыз, Манас атабыздын арбагынан сурап атабыз. Манас атабыз эртең кыяматка барганда абдан капа болот. Манас атабыз өзү момун мусулман болгон. Манас атабыз бизге имам болуп, вали болуп, Кудайдын сүйүктүү пендеси болгон. Ал киши жихад кылып, кыргыздарды жанагыдай курама таптап журт кылдым, кулал таптап куш кылдым деп бардыгын топтоп сактап калган баатыр адам болгон, олия киши болгон. Анан Манас атабызга сыйынсак, эртең кыяматка барганда Манас атабыз, Иса пайгамбар жана башкалардын бардыгы келип кубалап, мен буларды тааныбайм деп айтат тууганым. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, биз Аллах Тааланы Кудай деп билип, ал эми пайгамбарларды пайгамбар, ал эмес Мухаммед пайгамбарга сыйынбайбыз. Мухаммед пайгамбарга сыйынбайбыз. Мухаммед пайгамбарыбызды пайгамбарыбыз деп гана атайбыз, андан башка таганга биздин укугубуз жок. Урматтуу бир туугандарым, Кудай Таалам бардыгыбызды ширктен сактаган болсун. Амалдарыбызды, кылган эткендерибизди, ибадаттарыбызды, жүргөн тургандарыбызды ширктен сактасын. Мүрзөгө сыйынган, көлгө сыйынган, тоого сыйынган, анан жанагыдай койдун пири, чолпон ата, уйдун пири, зенги баба, төөнүн пири, ойсул ата деп малдарга сыйынган, индиялык болоюн деп эле калдык бизчи. Анан моундай жанагыдай бир болбогон нерсеге сыйынган, тумар тагып, тумардын ичине болбогон өткөндө эң жаман нерсеси ургаачы карышкырдын жыныс мүчөсүн көтөрүп келиптир, ушуга дем салып берип койсоңуз. Мен айттым, ой тоба кылайын, ушул эле калды элеми? Ургаачы карышкырдын жыныс мүчөсүн мойнуна тагып алса кыздын баары сүйүп калат эмиш. Астагфирулла. Бир күнү бирөөнүн үйүнө алсам, койдун далысын илип алыптыр, эмне десе ушундай береке келет экен деп сөөккө сыйына турган болуп калдык биз. Анын бардыгы ширк болот. Жок, Кудайдан калбайлык, Кудайга гана сыйыналык. Ибадатыбызды сактап калган Кудайым баарыбызга насип кылган болсун. Кудай Таалам кимде ким ооруп аткан болсо, ооругандардын баарына шифа берип, ооруп өткөргөн күндөрүн билип билбей кылган күнөөлөрүн каффарат кылган болсун. Ошондой эле Кудай Таалам дыйканчылык кылып аткан бир туугандарыбыздын дыйканчылыгына, мал чарбачылыгын кармаган бир туугандарыбыз мал чарбачылыгына, ошондой эле дыйканчылык кылган бир туугандардын дыйканчылыгына, молдокелердин илим даабатына, докторларыбыздын, мугалимдердин иштерине ийгилик берген болсун. Карызы барлардын баардык карызынан кутулсун. Кудай Таалам үйү жокторго үй берсин, уй жокторго уй берсин, урушуп кеткендерди жараштырсын, таанышкандар табыштырсын, бойдок кыздар турмушка чыгарсын, бойдок жигиттерди үйлөндүрсүн. Кудай Таалам ким кандай арзу максат менен тилек кылса ошонун баарын жеткирсин. Кудай Таалам элге ынтымак берсин, жерге ынтымак берсин. Биздин чоңдорубуздун бардыгы мынакей Кудайга шүгүр ыймандуу болуп намаз окуп атышат. Кудай Таалам ошолорду бизди кантип багам деген туура пикирди булардын көңүлүнө салып, ошолор уурдабастан, жебестен ошол элге кызмат кылган тойдон насип кылган болсун. Кудай Таалам корду көрүп, зулумду көрүп түрмөгө түшүп калгандар же мекенине кайтып келе албай аткандар бар, корду көрүп мисалы үчүн качып жүргөндөр бар, Кудай Таалам ошолордун бардыгына корттон куткарган болсун. Кудай Таалам
биздин элден зулумдук дегенди, жабыр дегенди алып салган болсун. Кудайым ынтымак берсин. Кетпес төлөт кең пейл оовас ома таябас таалай берген болсун. Кудай таалам мына бизден дуа салап, дуа үмүт кылган бир туугандарыбыз бар. Ошол бир туугандарыбыз жакында иштерин болот, дуа кылып коюңуз деп Кудай таалам иштерине ийгилик берген болсун. Элдин, жердин, диндин кызматына болгон насип кылган болсун. Кудай таалам биздин көкүрөгүбүздө, жүрөгүбүздө башка бирөөгө деген жек көрүүнү, жаман көрүүнү алып салган болсун. Мына ушундай передача уюштурганга себеп болгон биздин Темирбек агайыбыз, андан сырткары Өзбек ажы, мына ушулардын баардыгын, ошол жерде иштеген оператор, режиссерлордун баардыгын Кудай таалам өзүнүн ырайым кучагына алган болсун. Кудай таалам баарыбызды бактылуу кылсын. Кыяматка барганда пайгамбарыбыздын жүзүн жылуу жүз менен караган насип кылган болсун. Кийинки көрсөтүүдөн, түз эфирден жолукканга чейин Алланын саламатчылыгында бололук. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Thank you.